Акыркы жылдарда интернет колдонуучулардын коомго, анын ичинен саясатка кескин таасир этүүсү байкалат. Мунун катарына Карвалол, Махабат Мавляновнын виза маселеси, Лунара Мамытованын саякат темасы жана башкаларды айтууга болот. Алардын катарында карапайым калктын кыжырына тийип бүткөн саясаттагы туугандашуу маселеси дагы кошулду. Кудабыздын доорунда, кудабыздын доорунда бийлебесек биз качан бийлейбиз? Бул жумада президент Жээнбековдун кудасы Ыктыярбек Абжалиев Мегаком мобилдик компаниясынын логистика бөлүмүнүн жетекчилигине дайындалып, көп өтпөй бул кызматтан баш тартты. Анын себебин энеси Республика Ата Журт фракциясынын депутаты Алиярбек Абжалиев азаттыкка айтып берди. Мен деп эми алдагы өзүнө катыл кылыш керек да. Бирөө ким бирөө бакпайт башка. Анан ошого бир отделга ал өзү деген калкуу жетекчи. Өз күчү, өз аракети менен бул кызматка дайындалганы менен бул окуя өткөн мезгилди тагыраагы Курманбек Бакиевдин баласы Максимди кызматка алып келгенин эске салбай койбойт. О Максиме очень много разговоров, да. Это бизнесмен. Я хочу вам прямо сказать, когда он закончил с отличием университет кыргызско-российский, я ему сказал, сынок, говорю, может быть, ты пойдешь тоже в правоохранительные органы или судебную систему. Его был ответ, нет, говорит, папа, я не могу ждать, пока принесут мне взятку, я должен сам деньги зарабатывать. Ну, у него склад ума такой, он еще с 6-7 класса занимался бизнесом, я... Курманбек Байкиев кана эмес үйбүлөсүн бийликке аралаштырды деген сын пикирден Аскар Акаев дагы кур эмес эле. Твой подарок, Гачуля. Экс-президент Алмазбек Атамбаев Апрель телеканалына маек берип жатып, азыркы бийлик Байкиевдин жолуна түштү деди. То у человека мы смотрим, если он сам из большой семьи, может быть неограниченное количество братьев, сватьев, зятьев, куда. Это бесконечное количество. Сегодня он идет путем Бакиевых. Я это открыто говорю, путем Бакиевых. Бирок ошол эле кезде Алмазбек Шаршеновичтин өзүн айдоочу менен жансакчыларын бийликке алып келген деген сын пикирлер дагы карбын айтылып келет. Музыка.